Салам достор, баарыбыз сабакка даярбызбы? Келгиле анда даяр болсок, кыргыз тил сабагын баштайбыз. Бүгүнкү темабыз көнүгүү иштөө. Китебибиздин 96-бетин ачабыз баарыбыз. Сабагыбыздын максаты менен таанышып алалы. Бүгүнкү сабагыбызда биз сөздөн сөз жарата алабыз жана ал сөздөргө сүйлөмдөрдү түзөбүз. Ошондой эле таза, сулуу жазууга көнүгөбүз. Анда баарыбыз дептерибизди ачып, бүгүнкү числону жазабыз дагы. Тема көнүгүү иштөө. Андан кийин Д тамгасын элементи менен жазып, сөздүк диктантка даярданалы. Биринчи көнүгүүнү баштаардан мурун биз Садако тууралуу окуп жаткан кагаздан жасалган 1000 турна аттуу чыгарманын акыркы бөлүмү менен таанышып алалы. Садаконун классташтары буга абдан кайгырышат. Ал жасай албай кеткен 356 турнаны кагаздан жасашат да, эстелик катары баарын Садако менен кошо жерге коюшат. Садаконун бул кайгылуу өлүмү өзү теңдүү балдарды кайгыртат. Алар Садакого эстелик тургузуу үчүн ажайып клуб түзүшөт. Клубка дүйнөнүн көптөгөн окуучулары кызыгып, жардамга каражат беришет. Арадан 3 жыл өткөндөн кийин балдардын чогулткан акчасы Садакого эстелик тургузганга жетишерлик болот. Ал эстелик азыр Хиросима шаарындагы Тынчтык паркына коюлган. Эстеликтеги ташка «Бул биздин көз жашыбыз, бул биздин таазим кылганыбыз, дүйнөдө тынчтык болсун» деп жазылып коюлган. Мына балдар көрдүңөрбү? Садако көз жумса дагы аны достору унутушкан эмес. Жана достору дагы дүйнөдө тынчтык болушун каалашкан. Анда биринчи көнүгүүдө бизге тынчтык деген сөз берилген. Ушул сөздөн сөз жаратабыз. Мен силерге баштап берейин, андан ары өзүбүз улантабыз. Өзүңөр көрүп тургандай, тыт, чын деген сөздөрдү жаздым. Өзүбүз дептерибизге улантабыз дагы, сүйлөмдөрдү түзөбүз. Менин сүйлөмүм: досторубуз менен чогуу тыт дердик. Бул сүйлөмдү жазабыз дагы, өзүбүздүн сүйлөмдөрүбүздү кошобуз. Анда эмесе силерге үй тапшырма. Экинчи көнүгүү: макал лакаптарды жазабыз. Достук жана тынчтык жөнүндө кандай макалдарды билесиңер? Сулуу кылып жазганды унутпайлы. Дагы бир силерге кошумча тапшырмам. Өзүңөр сүрөттө көрүп тургандай, акыралардын сүрөттөрүн көрүп турасыңар. Силерге суроо: акыралар кайсыл айда сууну азыраак ичет? Февраль айындабы же март айындабы? Эмне үчүн? Ушул суроого жооп беребиз. Анда кийинки сабакка чейин кош кула.